Кыргыз өкмөтү Centara Gold ишканасы менен Кумтөр алтын кенин иштетүү боюнча түшүнүшүү меморандумуна кол коюшту. Бул меморандумга ылайык тараптар белгилешкен ишкана түзүп, анда 50%дан, ар бири 50%дан теңме-тең үлүшкө ээ болушмакчы. Ошондой эле белгилешкен ишканага алгач Кыргызстан жетекчилик кылат. Өкмөт бул меморандумда Кыргызстан бир топ утушка ээ болгонун айтып жатат, бирок жаңы келишим Кыргызстандын кызыкчылыгына жооп бербейт дегендер да жок эмес. Саламатсыздарбы? Эфирде Азаттыктын ыңгайсыз суроолор телепрограммасы. Биз бүгүн ыңгайсыз суроолордо Кумтөр боюнча жаңы келишимдин маани, маңызы тууралуу сүйлөшөбүз. Студиябызга Кыргыз алтын ачык акционердик коомунун башкармалыгынын жетекчиси Дилгер Жапаров мырза келди, жана ошондой эле Ата Мекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев. Саламатсыздарбы? Алгачкы суроо Дилгер мырза сизге. Мына Кыргыз өкмөтү Centara Gold ишканасынын макулдашуусунда Кыргызстан чоң утушка ээ болду деп атат. Ушул конкреттүү айта кетсеңиз, бул келишим мурдагыдан эмнеси менен артыкчылык кылат? Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Centara компаниясынын 75 капитализациясынын 75%-нан көбүрөөгүн бүгүнкү күндө Кумтөр түзүп атканына байланыштуу. Андан бөлөк биз Кумтөрдөн акыркы жылдары салыктан бөлөк дивиденд саясатына ылайык 16 канадалык доллар жылына, же мындайча айтканда абсолюттук суммада карай турган болсок 12 миллион доллар гана алып атканыбызга байланыштуу. Бул бизге ушундай кырдаал бизди албетте ойлондурбай койбойт. Кумтөр ишканасы 75%-ын берип аткандан кийин биз Кумтөрдөн көп кирешелерди алышыбыз керек. Биз ушул сүйлөшүүлөрдү башталып атканда 3 чоң маселени өзүбүзгө милдет кылып койдук элек. Бул биринчи кезекте Кыргыз Республикасынын экономикасынын өсүшүнө көптөгөн оң таасирин тийгизиш үчүн бюджеттик салымдарды көбөйтүүнү биринчи максат кылып, экинчи максат көп жылдардан бери чечилбей келаткан ишмердүүлүгүн, акыйкаттыгын, ачыктыгын, мындайча айтканда Кумтөр ишканасы дайыма товарларды алууда, менеджменттерди коюуда, топ менеджерлерди, Кыргыз Республикасынын айрым мыйзамдарын сактоодо көптөгөн көйгөйлүү мүчүлүштүктөрдү кетиргенине байланыштуу ушул Кумтөр ишканасынын көзөмөлдөөсүн жогорулатуу максатында экинчи максат кылып койгонбуз. Жана албетте үчүнчү чоң максатыбыз бул экологияны бузууда акыркы жылдары көптөгөн мүчүлүштүктөрдү кетирип, көптөгөн мына мисалы бир эле мисал кылып кетсек дагы жанагы атфалдын жылышы. Салыктын шарты өзгөрдүбү? Салыктын шарты 2009 жылдагы каралган 14%-дык салык шарты калып атат. Муну анткени себеби сүйлөшүүлөр башталып атканда бир 2-3 нерсени булар айтып кеткен. Бул салык шартын кармап калуу. Бирок салыктын 14%-нан бөлөк дагы 4% каралган. Бул болсо минералдык сырьеолук базаны, мындайча айтканда запастарды көбөйтүүнү камсыз кылуу үчүн стимул катары каралган бул шарттар эле. Ошол 14+4 формуладагы салык шарттары калып отурган болуп атат. Бирок кыргыз тарап биз айтып атабыз, 4%га кетип аткан чыгымдардын баары жыл сайын эл аралык аудиттен өтүп, эл аралык аудиттен булардын баары тастыкталыш керек. Же болбосо тастыкталбай турган болсо, ушунун ордуна салык түрүндө мамлекеттик бюджетке чегерилиш керек деген талапты койгонбуз. Рахмат сизге. Өмүрбек мырза, мына сүйлөшүүлөр бир топ айга созулду. Өкмөт ушул сүйлөшүү оңой болгон жок деп айтып атышат. Анан ушул жаңы келишим, жаңы макулдашуу сизге эмнеси менен жакпай калды? Мен алгач бул тарыхын айтайын. Кумтөрдү Кыргызстандан алдап кетишкен бул кылымдын аферасы. 93-жылгы түзүлгөн келишим аткарылган эмес, эми майда баратын айтпайын, Кыргызстандан алданган. Бирок экинчи жолу Кыргызстан дагы бир жолу алданды. Бул 2003 жылы. Өзүбүздүн 67%-бизди Монголиядагы, Кошмо Штаттардагы аты бар, бирок заты жок майда кендерге кошуп 33%-ке түшүрүп, өзүбүздүн колубузга келген байлыкты кайра дагы бир жолу чыгардык. Бул экинчи чоң афера болду. Бирок бул афера болуп атканда сиздер кайда элеңиздер? Кыргыз эли, депутаттар кайда эле деген суроо болушу мүмкүн. Мунун афера экендигин ошол кезде эле билинген. Мен ошол кезде депутат болгон Жогорку Кеңештин мыйзам чыгаруу палатасы 2003 жылы 20 июнда токтом кабыл алып, ошол кездеги өкмөткө бул Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн жооп бербейт. Ошондуктан эгер бул маселени Жогорку Кеңештин макулдугу менен гана чечкиле деген чечим чыгарган.
Бирок ошого карабастан ошол жылы 31 декабрь күнү кечинде өкмөттүн жыйналышын өткөрбөстөн туруп, Танаев жана бир нече кыргыз чиновниктери бул мыйзамга кол коюп, канадалыктарга жаңы жылдык белек кылып сүйүнчүлөп кат жөнөтчү. 31 декабрда. 31 леди, дамы и господа, ушинтип башталат ошол кат. Келип иштей берсеңер болот, биз баарын бүтүрүп койдук деп. Ошол 2004 жылы 25-июнда мыйзам чыгаруу жыйыны дагы бир чечим чыгарып, анда мындай дейт. Өкмөттүн Танаевдин кол койгон чечими Кыргызстандагы мыйзамдардын баарын бузат. Президентке Кумтөр алтынды реструктуризациялык кыргыз элинин кызыкчылыгына каршы келет жана мамлекетке зыян келет деп президентке айтылган. Ал эми өкмөткө ошол токтомду жокко чыгарылсын деп айтылат. Тарыхка бираздан кайрылабыз бул Өмүрбек мырза. Отурсаңыз, 2005 жылы январда дагы бир жолу мыйзам чыгаруу жыйыны кабыл алат. Бул жерде дагы өкмөт өзүнүн чегинен ашып кетти. Мыйзамды бузду. Бул кыргыз элине карама каршы келет деп дагы бир жолу айтты. Ал эми мына азыр мен депутат болуп отурган азыркы парламенттагы бул келишимде кыргыз элинин кызыкчылыгына терең каршы келет. Жана ушул кыргыз мамлекетине каршы келет. Бул келишим бир уч коррупциялык группанын кызыкчылыгы үчүн кабыл алынган деп бул келишимди жокко чыгарды. Мен санап атканым 10 жылдын ичинде парламент чечим кабыл алды. Баары муну мыйзамсыз Кыргызстанды алдап кеткен афера бул коррупциялык чечим деди. Генералдык прокуратура муну да жагында далилдегендей болуп, сүйлөшүүлөрдү мыйзамдуу өкмөт эмес, Аскар Акаевдин баласы Айдар Акаев жүргүзгөн деген факты ачыкка чыгып, ошол кездеги чиновниктерге иш козголо баштады. Ошентип, табигый байлыкчы ментик чечтирсе болот деген жобо бар эле. Биз аны жокко чыгарып, 10-жылы референдумда табигый байлыктар мамлекеттики гана болот, элге гана иштеш керек деген норманы киргиздик. Ошентип биз революцияны, ошентип биз референдумда коюлган талапты аткарып, Кумтөрдү Кыргыз максималдык түрдө ошол тарыхый үлүшүбүз 67ден кем болбогон процентти биз өзүбүзгө алышыбыз керек деп эсептейм. Жаңы макулдашууда дагы сиз ошол сыяктуу кемчиликтерди көрүп атасызбы? Жаңы макулдашууда дагы мен ошондой кемчиликтерди көрүп олтурам. Анткени булар Кумтөрдүн бухгалтериясындагы списоктор менен, Кумтөрдүн бухгалтериясындагы цифралар менен иштеп атат. Ошолар берген документтер менен иштеп атат. Биз маңызында бул уурдалган, бул каракчылык. Биз муну моюнга албайбыз. Биз башынан баштап 2003 жылга чейинки статус-квону калыбына келтиришибиз керек деген чечим менен барышыбыз керек. Сиздин сунушуңуз кандай? Мына өкмөт өкүлү айтып отурат. Бул укмуш болбогон чоң жечкендик болду деп айтып отурат. 2009 жылда ошентишкен. Жада калса депутаттар чыгып алып, Максим Бакиевке тиги Батыр деп бериш керек. Анын атасына Батыр деп бериш керек. Биз чоң ийгиликтерге жетишкендикпиз деди. Ийгилик бул салыштырмалуу. Туура 2009-га караганда бул ийгилик. Бирок 2007-ге караганда бул ийгилик эмес. Ал эми эки сазыктын жогорку кеңеши эл өкүлдөрү алган 5 токтом 10-жыл революциянын жыйынтыгы менен кабыл алынган референдумдун жыйынтыктарын биз аткара албай. Сиздин оюңузча 67%дан кем эмес болуш керек эле? 67%дан кем эмес болуш керек. Билген мырза, бул реалдуу чын 67%? Мен жооп берип кетсем, 2003-2009 жылдагы коюлган келишимдердин кандай коррупциялык элементтери бар, бул эми тиешелүү органдар тарабынан, жогорку кеңеш тарабынан да берилген тапшырманын негизинде азыр генералдык прокуратура иштеп атат. Биз ушул мурдагы кеткен мүчүлүштүктөрдү кетирбеш үчүн, башынан туура жолго түшүш үчүн, мурдагы кеткен ушул көп жылдан бери эле эми чекебизге чыккан чыйкан болуп келет. Ушул нерселердин баарын туура жолго коюш үчүн биз юридикалык компания Пайпер менен эсептөөлөрдү жүргүзүп турган Pricewaterhouse, андан бөлөк дүйнөлүк экология жана инженердик эмне мүчүлүштөрдү кеткенин бизге сунуштап рекомендация бере турган Амек деген компанияны алып, башынан туура иш жүргүзөлү деп ушул багытка ошол 67%дан кем эмес үлүш алсак бул реалдуу беле? Эми 67 жөнүндө сөздү айтып кете турган болсок, 67 мурда башында түзүлгөн